Күчтүү материалдык техникалык базалар – күчтүү мамлекеттин белгиси. Күчтүү материалдык техникалык базалар – күчтүү мамлекеттин белгиси. Демек, ыкчам өнүгүүлөргө түрткү болот. Сот системасына бөлүнгөн каражаттардын көлөмү 2 жылда дээрлик үч эсеге жакын көтөрүлдү. Мунун ичинде бүгүн түздөн түз сот аткаруучулар биринчи жолу автоунааларга ээ болуп жатат. Баса белгилеп кетчү, бул машиналарды биз мамлекеттик бюджеттен 92 миллион сомдон ашык акча сарптап сатып алдык. Сот тутуму жарандардын жана ишкерлердин конституциялык укуктарын, ошондой эле алардын эркиндигин ишенимдүү корголушун камсыз кылууга милдеттүү болгон өзүнчө бийлик бутагы. Сот адилеттүүлүгү – бул иш сиздердин мойнуңуздагы милдет жана чындык. Ал өлкөнүн өнүгүүсүнө, коомдун маанайына түздөн түз олуттуу таасир тийгизет.